Ассалам алейкум, урматтуу достор! Бүгүн 31-август 2023-жыл, Кыргыз Республикасынын Эгемендүүлүк күнүнө карата Жумгал районуна караштуу Таш Түбө айылында өтүп жаткан Арашан асыл тукум породасынын кочкорлорунун көргөзмөсүнө келдик. Андыктан биздин каналдан алыстабай, видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Азыркы таразага келе жаткандар булар козу кочкорлор, тиш буза элек, 8 ай, 9 айлык козу кочкорлор экен да. Асылбеков Таалай. Асылбеков Таалай. 75 бес. 75. Боюнча эле. Мына басып коеюн. Боюнча келбейт. Болду анда. Экинчи ким? Айсбеков Каныбек Чайек. Канча сүрдөп эле жети. Фамилия ким? 77. Азизбеков Каныбек Чайек. Чыккыла, болду. Чайек уулу Кубанычбек Дыйкандыкы, могу эске түшүп аткан. Болду, кармайт. 88. 88. Кот. 89. 89. Салмагы 89 килограмм чыкты. Канча веси, канча болду, Кенжебек уулу? 88. 81. 81. Бес. Азамбаев Азиз Кызарт. Веси 81. Чайек. Азыркы кезек жазында туулган 4 ай, 5 айлык козу кочкорлорго келди. Бөлөк аз чыгат. Бул бөлөк азыр, кийинки. Байзактыкы. Байзак айылынан келиптир Адышев Бекболот. Адышев Бекболот. 5 айлык козу кочкор, салмагы 55 килограмм болду. Канча кил чыкты? Абайлап болду. Кличка 72. Чайек Байзак. Канча болду? 72 болду. Фамилия ким? Канча болду? Абаев Байзак. Абаев Байзак. Жазкы козу экен бул дагы, 72 килограмм болду. Абаев Акула. Акила. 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 56. 56. Старик. Линия Старик. 53. 53. 53 килограмм. 45. Абаев Байзак. Арашан таза. Кличкасын айтып бола. Коп. Мис кыздардай эле жете эле, брат. Могу фамилияны айтып. Ораз Маматов. 49, 49, 49 вес. Десем айкы бит чыгарыбыз. Жигитбеков Али Байзак. Жигитбеков Али. Дана жакшы болсун. Байзак айылынан келиптир, 5 айлык козу кочкор. Жигитбеков Али Байзак. 56. 56 вес. 56 килограмм болду. Мощный экен бул. Экстрен алып кел. Мындай каптал. Таштабай. Байзактыкы. Таштабай. Солтобеков Кубат, Таш Түбө айылынан. Колуңду бошот. Кара конкретно. Вот. Болду, болду. Канча болду? Ойноп. Кармап койчу. Ойноп атат азыр. Карап коесуң. 62 болду. 62. 62. 62 килограмм. Таштоодо карагыла, жакшы болуп турат таштоо. Кой, кой. Колго алып кой. Карагыла. 54 болду. 54. 54. Карап бар, э. Следующий. Козулар бүттү. Аманбеков Акылбек. Жайык. Аманбеков Акылбек, линия носорог, эки тиш кочкорлор. 138. Носорог. Носорогтун линиясы 138 килограмм чыкты. Акылдыкы чайык кочкор. Кличкасы Носорог. Аманбеков Акыл, бою ченелип атат азыр. 138. Эй, Эсеке, брат, келчи бойго, эй. 95. Ге, метр кара, кулакты тарталы. Эсеке, көрдүң кулак. Биз калай. Жактан жүрөбүз. Кармай тур, кармай тур, ортого. Фокстун баласы Пирамой, Фокстун баласы. Пирамой Фокс деген кочкордун баласы экен атактуу. 109. 109 килограмм. Могу ставка бүтөт го, эң Эме боюн ченебейсиң. Алгачка. Коё тургула, коё тургула. Эске чыкпаңыз. 87. 87 рост. Не, экстерьер. Бою 87. Байкиев Абдуллашев Айзак Озгашка. Байкиев Абдуллаш Айтиев Абдулаш Байзак Байзак айылынан келиптир. Озгашка. 93. 93 болду. Э, тиштерине карап болом аяктан, эй. 90, 90. Gel кийинки алып келем. 90. 90. 90 экен мунун жашла. Аскатпай, кошо эле муяктан. Көк мончок. Адышев Байзак. Адышев Бекболот. Бекболот Байзак айылынан келиптир. Адышев. Эс туура эмес болот. Э, Адышев Бекболот, эки тиш. Э, деп тап келе. Эки тиш кочкорлор азыр. 98. 98. Кийинкиси ким? Тартпайын де жакты. Канча? 90. Улаш байке. 108. Кожокеев Съез Ондан чыгасың. кочкору. Съез, съез, съез. 108 килограмм. Кожокеев съез. Канча дейсиңер? 108. Артка тартып кал, артка. Тартпай калып, атпай калып, алды жатып атат съезд, бирок тээ кочкор, э. 92. 92. Дагы басып кой. 92. 92. 92 экен бою. Токтогонов Улан Таш Төбө айылынан. 102. Таш Төбө 102. Эми алган буя. Бой 90 экен. Жумакадыров Кулмат. 90 килограмм. 90. 90, 90. Жетелек. 8. 88. 88 сантиметр бою. 90. 90, 90. Айдак. Молодец бала экен ана. 91 килограмм. 92 килограмм. 92. Шукунов Апу бай. 90,5 экен. 90 бу? Мындай эле коюп эле койсоң, боюн чыдап калат да кочкор. Исмаилов Исбек, Айзак, кличка Боб. Өзүңө жөлөй бош. Салмагын иштеп. 106 килограмм. Вес 106. 86 рост. 111, давай, бияка рост алып келе. Кличка Широкий. Вес 111. Таштабы, таштабы. 91. Баягы үлкө. Эрмек, буур экен. Вот, тишин карап кой, айтты. Бүгөлсай. 118 килограмм. Вес 118. Тишин карап койчу, акылы. 90 сантиметр бой. Кайрат. Бүгөлсай ушул эле. 106 килограмм. 106 килограмм. 95 рост. Уулу Нурсултан, Байзак, кличка Таң. Неме, могу неме. 112 вес. Бойду айырсаң. 87 экен рост. Чоң дөбө. Кличка Бабан. 94 рост. Айылынан келиптир. Бою 94. Салмагы 107 килограмм болуптур. Бабаныш экен линиясы. Кызарт. Кызарт айылынан келиптир. 81. 81. 81. Салмагы 97 килограмм. 88. Бою 88. Ал маяк чыксын эсем. 115 вес. Рост 93 экен эле. 93 сантиметр. 93. Рост 93. Эй, тиштерин карап койгулачы, тиштерин. Билип алсын да, мушак алып келгенден кийин ченеп болду. Казыбаев Талант, чоң дөбө. 120. 120 120 килограмм. Казыбаев Талант. Чоң дөбө. Вес жакшы экен. 94 экен, рост 94. Жоонduгу жакшы экен. Жакшы кочкор экен. Вес 120. Чоң дөбө. Космосбек уулу Алтынбек, чоң дөбө. 110 килограмм. 110 вес. Катыров Сүйүнбек, чоң дөбө. 91 91 рост. Сүйүнбек.